Всем привет! Сегодняшнее наше видео посвящается людям, орус тилин түшүнөм, орусча түшүнөм, бирок сүйлөй албайм дегендерге арналат бул видео. Тагыраак айтканда, курска катышты, грамматиканы деле, базовый грамматиканы билет, бирок сүйлөгөнгө келгенде проблема болуп атат. Вот, то есть сүйлөп кетүүгө келгенде эле проблема болуп атса, вот это видео прям ключ, ачкыч. Все дело в том, что вот на самом деле все очень просто. Чтобы научиться говорить на русском, надо говорить на русском. Я еще раз повторю. Чтобы научиться говорить на русском, надо говорить на русском. И грамматиканы тетрадька жазган, аны окуган, сөздүк жаттаган недостаточно, ал жетишсиз. Орусча сүйлөөнү үйрөнүш үчүн сүйлөш керек дегенде, сейчас объясню. И теперь мен орусча сүйлөйм десем, менде ката бар деген вариант бар, то есть ошондой да проблема бар. То есть мен сүйлөйүн десем, ката бар, и ката сүйлөсөм, бирөө шылдың кылат, уят болуп калам и так далее и тому подобное. Андан ары кетет ошол проблеманы кеңейтип элдер. Дело в том, что силер канча көп ката кетирсеңер, ката ошончо азаят. Бул деле логикага жатпагандай мысль болот, вот как бы нелогично как-то это звучит, но на самом деле именно вот так. Чем больше ошибок вы совершаете, тем меньше ошибок становится. Канча көп ката кетирсеңер, катаңар ошончо азаят. Это бул мындай рассуждать эткендерге да, то есть те, которые думают, учатся, развиваются, именно окуп, үйрөнүп, бир нерсеге умтулгандарга бул. Почему биз катаны көп, ката сүйлөгөн сайын катабыз азаят? Потому что, допустим, мен бир сөздү, бир сүйлөм сүйлөдүм и ошондо бир ката кеттим. Вот роддон кеттим, падежден кеттим или еще что то. Первый пункт: мен ошол катаны байкадым, и я в голове: так, блин да, ушуну туура эмес айтып алдым, хотя мен билем да мындай болушун, эмнеге мен мындай айтып алдым деп өзүбүздү өзү ойлоо процесси болот. Значит, ошол ката кайра кайталанбайт. Негизи биз анализ жүргүздүк да: так, бул жерде на болмок да, на стадионе демекмин да, эмне үчүн мен в стадионе деп салдым деп анализ жүргүздүкпү? Значит, ал ката уже башка кайталанбайт. Значит, кийинкисинде башка ката кайталанат. И логика боюнча силерде канча көп ката эме болсо, то есть ката кетирсеңер, ошончо ката азаят. Пожалуйста, прям ката сүйлөй бергиле, сүйлөй бергиле, сүйлөй бергиле. А то, что люди что то там подумают, элдердин бир нерсе деп ойлоп алганын вообще не думайте, потому что элдер, силер эмне кылбагыла, что бы вы там ни делали, люди все равно что-нибудь подумают. Например, пример келтирем. Я вот записываю видео, у меня на русском, на кыргызском, у меня это все параллельно идет, да, то есть кыргызча, орусча эки тилде сүйлөгөнгө аракет кылам. И было у меня одно видео, где, оказывается, от начала до конца говорила на русском, баштан аяк орусча сүйлөп турмун. И мне написали комментарий: биз орусчаны билбей атсак, сен орусча сүйлөйсүң да депчи. Я подумала: да, по логике вещей, негизи орусчаны үйрөнөм деп жүргөндөр мага жазылат, надо көбүрөөк кыргызчаны кошуш керек да. Я подумала, надо на двух языках говорить, орусча, кыргызча сүйлөшүш керек деп. И в одном видео, наверное, следующее видео, я говорила больше на кыргызском, наверное, кыргызча түшүндүрдүм, оюмду кыргызча жеткирдим, теманы кыргызча түшүндүрсөм, ошол эле видео, это почти следующее видео, комментарий жүрөт: өзүң орусча үйрөтөм дейсиң дагы, орусча сүйлөбөйсүң го же орусча билбейсиңби деген сыяктуу болчу да. Эми типачы, орусча үйрөтөм дейсиң, анан кыргызча сүйлөйсүң деп. Видите, люди все равно будут критиковать, все равно что то будет. И если силер бирөө мени какой то человек мени шылдың кылып алышы мүмкүн, мен уят болуп калышым мүмкүн десе, можно годами, жылдап жүрө берсеңер болот ушул проблема менен. И другая мысль, другой инсайт, я бы так сказала. Допустим, умный человек или человек, который умнее вас, силерден акылдуураак болгон киши силерди эч качан шылдың кылбайт. Умные люди, вот, допустим, өздөрү билимге умтулуп, жетип, развитие жолунда жүргөн киши эч качан башка кишини шылдың кылбайт. Шылдың кылат ким? Которые пустые люди, пустышки деп, я их называю пустышками. То есть алар бирөөдү унижать этип же бирөөдү шылдың кылгандан они удовольствие получают. Алар ошентип гана жашайт, а өзүнүн ичинде эч нерсе жок, они пустые люди. И теперь вывод: зачем силер бир пустой бир человек, какой-то пустой человек, вот, допустим, может поиздеваться там, допустим, шылдың кылып коет, кто-то может, допустим, смеяться может, и зачем вам мнение этого пустого человека, понимаете? Умный человек не будет критиковать или смеяться над вами. Смеяться и критиковать будет только пустой человек. И зачем тогда вам мнение пустого человека, понимаете? И менде курска катышып жүргөндөр же самостоятельно үйрөнүп, көп жылдан бери үйрөнүп, көп убакыттан бери үйрөнүп, вот страдать этип жүргөндөргө совет: вот прям идите и говорите. Ката сүйлөдүңөр, ничего страшного. Эгерде, вот смотрите, ката канча көп ката сүйлөсөңөр, катаңар азаят деп атпаймынбы. И канча силер ката сүйлөгөндөн корксоңор, катаңар көбөйө берет, потому что силер билгениңерди дагы, вот билген, допустим, какие-нибудь правила, какие-нибудь, допустим, ошолор да унутулат со временем. Но, к сожалению, так происходит. Алар унутулат, и катаңар көбөйөт. Силер катадан корксоңор, катаңар көбөйөт, ката сүйлөсөңөр, катаңар азаят. И еще один вот прям хорошая мысль заключается в том, что вот, допустим, менин курсум 3 ай, 3 айлык курс, например, срок да, вот 3 месяца. Люди думают: 3 айлык курска катышам, 3 айлык курска жазылам, 3 ай бою окуймун, допустим, да, май, июнь, июль, июльдүн аягында мен орусча сүйлөп кетем дейт. Нет. Эгер силер майда курска жазылсаңар, майдан баштап сүйлөй бергиле. Июнь, июльга барганда, профессионал болуп каласыңар уже, понимаете? И курска катышканда это не так происходит. Допустим, июньдүн 20сында курс бүтсө, такой 20сы курс бүттү, и 21 күнү силер ойгондуңар и орусча сүйлөдүңөр. Нет. Некоторые вот курска жазылгандан биринчи айдан эле уже сүйлөп, через себя, вот, допустим, через все. Я же говорю, сүйлөй бергиле, сүйлөй бергиле деп мен кечке айтам да, баарына кайталайм, и сүйлөп кетет. А кээ бирлер курс бүткөндөн кийин деле өзүн кармай берет, прям держит, как будто ката кетирсе, бир прям конец света для них. Вот прям вот силер ката сүйлөгөндө, силер корккон, допустим, да, вот вам страшно да ката сүйлөп алгандан, бирөөгө шылдың болуп калгандан, но вам должно быть еще страшнее сүйлөбөй калгандан, понимаете? Вам должно быть страшнее не проявиться, вам должно быть страшнее всю жизнь вот так бояться. А то, что бирөө, тааныбаган кишиби же тааныган кишиби, какой-то пустой человек посмеялся или замечание сделал, или какую-то критику, или какую-то гадость сказал, ну и что, ну и что? Вот, надеюсь, я вам все-таки смогла дать мотивацию не стесняться, не бояться разговаривать, общаться, проявляться. Подписывайтесь на канал, оставьте комментарии, поделитесь с друзьями, поддержите этот канал. Мы стараемся ради вас.